Кыргызстанда бей өкмөт уюмдарына жамынып, батыш өзүнүн саясатын жүргүзүп, элге каршы тукуруп, анан кийин жанагынтип элдик протестный маанайды курчутуп, анан ушулардын баардыгынын мындай координатору болуп, анан Британиянын элчиси Чарльз Гаррет турат деп жазып чыгып, анан кийин Британия элчиси кече өзү кайра төгүндөө жасады. Мына ушундай конспиративдик мындай бир так макалалар, ушундай билдирүүлөр өкмөттүк кесиптин деңгээлине чейин жеткени эмнеден кабар берет деп ойлойсуз? Эми бул мындай да, биз азыр кайсы учурда кандай шартта жашап жатабыз, ошону эске алыш керек. Оторчулуктан кийинки оору деген орусчасын айтканда постколониальный синдром деп коет. Анан ошол синдром бизден кете элек. Канча кылым, мына Орус империясынын карамагында жашадык. Андан кийин Советтер Союзу да империя болду, ошонун шартында жашадык. Биздин кулк мүнөзүбүз, ойлообуз, баракеттин бардыгы ошол оролдо ошолордун айткан көрсөткөн негизинде калыптанып калды. Анан кийин бул эркиндикке келгенде кайра эле белимчидей болуп, ошо метрополия эмнени жасаса, ошону кайталай берет. Себеби өз алдынча бийлик кылганга, өз алдынча жол тапканга көнгөн эмес да. Бул бир Кыргызстандын мисалы эмес, бүт дүйнөнүн мисалында ушундай. Анан бизде дагы ошондой көрүнүштөр башынан катталган. Ушул 30 жылдын ичинде ушу кыргыз таптакыр башка болуп кетти деген ойдон алыс болуш керек. Ошол эле адаттар менен, көнгөн адат менен, үйрөнгөн адат менен жашап атабыз. Анан эмене керек болсо, мына азыр конституция деп атпайбызбы? Биз жакшы билебиз да, 93-жылда конституцияны орустар келип жазып берген. Биринчи командасы 2 жума Ысык көлдө жатты. Ошол жерде жазышты. Андан кийинки жана Алексеев дегенби, дагы бирөөнү алып келип, ал дагы жазды, ал айтты, мыкты экен. Оңдоп соңдоп. Андан кийин анан ачууланып баягы Левитин деген келип, анча-мынча бирдеме кошту. Левитин кыргыздын менталитетин, кыргыздын маданиятын каяктан билет дейсиң? Билбейт да, кыргыздарга окшоп. Ошентип ушулар жазып берди бизге. Эмне десе ошолор, кандай десе, демократия деген демократия, укукчул мамлекет деген ушундай болот турбайбы деп жөн эле жазып алды да. Укукту урматтоо, демократиянын принциптерин кармануу деген бизде жок, али калыптана элек. Бизде мына демократия десе, каалаган нерсени демократия деп айта берет. Мен атүгүл кээде ойго кетем, ушу зордук, зомбулукту да бир күн айтышы мүмкүн, ушу бул демократиянын белгиси деп. Анткени кимди зордуктайсың, эмне кыласың, сенин укугуң бар деп чыгышы мүмкүн бир теоретиктерчи. Бул жанагы бонапартизм. Мен илгери эле жазгам бонапартизм. Бонапарт Наполеон бир күндүн ичинде 70 гезитти жөн эле жаап салган. Силер мага жакпайсыңар деп. Андан кийин мына Бисмарк, немистин канцлери, учурунда, Германияны бириктирүү учурунда, ошол бүт маалымат каражаттарын, гезиттерди бириктирип, өкмөттүн алдындагы институт кылган да. Бүт өкмөттүн бюджетинен каржылап, ал эми жанагы либералдык эркин деген кесиптер бар го, аларды сатып алган. Анан бардык маселелер боюнча цензура орноткон. Кээ бир гезиттердеги редакциялык макалаларды өзү оңдоп чыккан, редакциялап чыккан. Профессорлорго тыюу салган. Моундай ошолордун лекцияларына чейин киргишкен. Кичине бирдеме болсо, 2 жолу эскертип алсаң, сот моту жок, кызматтан айдап, гезитин болсо жаап салган. Бисмарктын принциби. Ал айткан, мамлекет үчүн маанилүү маселелер сөз менен чечилбейт, кылыч менен чечилет, кан менен чечилет деп. Анан Маркс муну айткан. Бул жаңы инквизиция деп. Бул Бисмарк деген өлтүрөт немистерди.
себеби ар бир мамлекет эркин акыл эске таяныш керек. Эгер эркин акыл эске таянбаса, анда ал алжып калат. Ал эми эркин акыл эсти ким калыптайт? Аны бир гана пресса калыптайт депчи. Анан көп ойлору бар да Маркстын. Ошондо анан мындай деп айтат: бу басма сөз эркиндиги. Деги эле сөз эркиндиги бу королдордун же болбосо тиги канцлерлердин андай мындай булардын энчиси эмес. Булар ойлоп тапкан. Бу адам рухунун привилегиясы деп айтат. Привилегия человеческого духа деп. Эгер ошол привилегиясынан, артыкчылыктан адам айрылып кала турган болсо, ал думугуп өлүп кетет дейт. Ошон үчүн көтөрүлүп чыгат. Ушул жагынан карап көрүш керек деп көп нерсе. Эми карабайсыңбы, ошол Маркстын ошол ойлору, ошол сөздөрү, принциптери азыр батыштын стандарты деп аталат. А биз болсо, демократия деп принциптери деп Бисмарктын принципи менен жашап атабыз. Ошон үчүн мына көз карандысыз, өкмөттүн тиги бюджетинен, казынасынан каржыланбаган маалымат каражаттарын журналисттер жаман көрөт. Булар моундай баланчанын үгүтүн жүргүзүп атышат, андай мындай деп. Ошого түшүнө элекпиз. Түшүнө албай отурабыз. Мен дагы бир немени айтып кетейин, мынча болуп калды. Кубат. Мына 3 жыл революция болду. Ушул 3 жыл революция болгондо баары айтат: бу андай болуп кетти, мындай. Эч качан андай болгон жок. Бир гана нерсеси бар. Ошол эркин акыл эсти, басам дегенге аракет кылды да. Акаев деле жөнөкөй эле айылдан тияктан бирдеме деп айтып койсо, ошону жеткирип камабады бул кадимкидей эле. Жөнөкөй кишилерди деле камады, саясатчыларын да камады, гезиттерин да камады. Баягы республика дагы бирдемелер ызылдап, чыгылдап, Замира Сыдыковалар жатты го тиги. Канча дагы башкаларын жаса. Ошол жанагы Маркс айтып аткан адам кыргыз дымыгып унчукпай жанагы отуруп оозун басып койгондо, дум чыгып кеткенде жини келип анан чыгышты. Мен өз көзүм менен көргөм. Мына телевидениеден, КТРКдан тиги Акаевди тигини мактап атса, тумагы менен тиги телевизорду уруп, сөгүнүп чыгып кеткен адамдарды көрдүм. Ошого жеткирип койгон болчу да. Анан ушул фактор ошол эле Курманбек Бакиевдин учурунда болду. Кийин мына тиги Атамбаевдин учурунда да ушуга жеткирип койду да. Тез эле булар унутуп калат экен да. Тез эле келип кечеги нерсесин болбогондой, асмандан түшө калгандай сезип калат экен да. Мына ошол эле Садыр Жапаровду, ошол эле Ташиевди, ошол эле Мамытовду камаганда попытка государственного переворота деген статья менен, жоо менен. Ал жерде эч кандай попытка государственного переворота эмес, бул жөн эле хулиганчылык болгон. Жөн эле хулиганчылык менен деген статья коюп эле штраф салып, айып пул салып бошотуп берсе болот эле деп көз карандысыз гезиттер, журналисттер жазды го. Ал эми күндө тиги мамлекеттик тиги саясатты актап, жактап отурган телеканалдар, башка гезиттер унчуккан жок да. А же болбосо жана Зулушев, азыркы ген прокурор, ошону үйүнө чейин барып кубалабадыбы, коркутуп учурунда. Ошондо мына анын ичинде мен да жаздым, бул Кыргызда хунбейбиндер пайда болду деп. Хунбейбиндер үйүнө чейин барып кодолашып, бирөө бирдеме деген жок да ушуларга. Мына ошон үчүн эми акырында Акаевди айтайлы. Акаев качып кеткенде биринчи жолу силерден ушу BBC'ден 5 мүнөт 10 мүнөт эфир сурады. Анан бизден сурады. Мына мен Ашпарс 15 мүнөт бергиле деген. Мен 25 мүнөт бердим Акаевга. Өзүм жоопкерчилигин алыпчы. Анан кийин айтышты, сиздин өзүңүздүн менчик эфир беле андаймын. Акаевдин тушунда 15 жыл
айланып кетейин, ушу кишинин көзүнө көрүнүп калсам экен деп ошо кыйшаңдап жүрдүңөр го. Тарыхта мындай болгон эмес да, Кыргыздын тарыхында. Тиги президенти качып кетип, каякта экенин билбей отурган. Берсе берейли, сүйлөсө сүйлөп алсын деп мен айттым. Аскар Акаевич эми болору болду. Эмне айтам десеңиз, көкүрөгүңүздө эмне болсо ошону барын сүйлөп алыңыз деп. Не, Акаев бизди учурунда бу маалымат террористтери деп жүргөндө. Анын жан жокөрлөрү да. Ошол тегерегиндегилер, бүт барын басып, оозун басып элдин айттырбай, биз айтканды гана сүйлөйсүңөр, биз айткандай гана ойлоносуңар дегенден улам чыккан ушул революциялар негизги фактору, негизги себеби ушунда турган. Агалган экономика андай мындай дейт, андан кыйын учурда деле жасаган Кыргыз. Козголоң деле болгон эмес. Чыдайбыз андай мындай деп эптеп жакшы күндөр келер деп. Мына ушундай, ошон үчүн кайсыл учурда болбосун ойлонуш керек. Бу адамдын оозун, акыл эсин, эркин акыл эсин болгондо дагы басамын. Анан биз ойлогондой, биз сунуш кылгандай гана нукта ойлоносуңар, ошондой деңгээлде гана сүйлөйсүңөр деген бул болбойт. Батыш менен байланышы барларды мокочо кылып көрсөтүү, аларды бир эл душманы кылып көрсөтүү, сиз айткандай бул азыркы учурда өзүнчө бир инквизицияга окшоп атат да. Мен башында эле айтып жүрдүм, батыш дегендин баары эле тиги пайгамбар эмес. Алар да жанагы кээ бирлери дагы орустар айткандай идиоттар да толуп атат. Саясатында деле, башка жагында деле. Анан батыш деп эле минете бергенде болбойт. Бу дүйнөнүн өзү түзүлүшү ошондой. Батышы жок, чыгыш жашай албайт. Чыгышы жок, батыш жашай албайт. Мааниси ошол. Батыштын өздөрү деле айтып атпайбы? Анан бизде мындай бир тенденция пайда болду. Батыштын технологиясын алыш керек дейт. Маданиятын тигини албаш керек дейт. Кагылып кетейин. Технологиясын алганы менен алсаң, ошол технология менен маданият кошо келет сага. Телефон, мына iPhone азыр Айчөрөккө барып көрсөң, сумга барып көрсөң, кыжылдап эле ошо iPhone'дорун тиги соткаларын көтөрүп алып оңдотуп аткан. Күндө соода ушулардын ушунун эсебинен болуп атат. Анан азыр эле көчөгө чыгып көрчү. Алдын карабайт, үн күйүп алып эле минтип келаткандарын көрөсүң. Маданиятпы? Жер каратып салбадыбы мына? Азыр эч ким менен иши жок кыргыз. Келип сени бир сүзүп алмайынча келе берет мынатып. Эми мына сан ариптештирүү деген бар. Жигит ал деп коет го. Баарын компьютер коебуз, андай мындай дейт. Бул эмне каяктан келди? Кыргыз өзү ойлоп таптырбы? Бүт ошо жактан келди. Ошолор келген сайын муун, ар бир муун өзгөрүп атат. Ал баары сен аны тыя албайсың. 1000 закон кабыл ал, 1000 мыйзам кабыл ал, жанагы темир коргонго камап кой. Кийинки муун баары азыркыдай болбойт. Ушулардын алган келген заманы сөзсүз оошат бирдеме. Анан кийин азыртан эле мына азыр көп батыштын өзүндө мына либерализм деген, азыр алар көп сындап атышат. Капитализмди өздөрү, капиталисттер өздөрү сындап атат. Жак Атали деген бар, мына француздардын бир философ, экономист. Ошол айтып атпайбы? Бу капитализм өзүнүн ресурсун түгөтүп баратат дейт. Бу жакын каралыкта ушинтип жүрүп отуруп, эгер чоң эле бир кыямат кайым чыгып кетип адамзат кыргылып калбаса, мунуу капитализмдин акырын барып социализмге айланып кетиши мүмкүн деп. Себеби либерализмдин өзүндө бир нече агымдар пайда болду. Оңчул, либертарианство деп коет го, либертариандык. Солчул тарап айтып атат. Бу жеке менчик менен коомдук менчик бир болуш керек, экөө салмагы бир болуп туруш керек. Болбосо жалаң жеке менчик болгондо бу эксплуатация күчөп кетет экен деп. Азыркы замандын менесинде айтып атат. Анан жанагы Америкада чоң эмне бар да, коомдук пикирди изилдөөчү бир эмне бар эле, ошонун атынан коюлган. 19-жылы сурамжылаптыр да элденчи америкалыктардан. Социализм идеясына кандай карайсың деп. 42% айтыптыр.
социализм деген биз үчүн адилеттүүлүк башка маселелерине келгенде биз үчүн жаман чечим болбойт эле деп 42%. Карабайсыңбы? Ал жерде Америкада бир идеология жок. Барсаң башыңа дашат. Канча анан биздикилер ошонун баарын карабайт экен да, тияк буякты окубайт экен да. Орустар мо Россияда кандай деп айтса, ошону окуйт дагы, ошолор айтканды дегенди кайталап атпайбызбы? Постколониальный синдром деген ушул кубат. Биз ошонун эсебинен жашап атабыз. Анан жакын ортодо эле ушинтип 30 жылдын ичинде эле ошол адаттан, ошол көнүмүштөн таптакыр кутулуп, анан башкача кыргыз болуп чыгып кетебиз деген бул фантазия. Эми мына ошол эле Кыргызстандын бир бурчунда же бир жерде бир мындай чыр чатак болсо, же болбосо мындай бир өзүнчө бир мындай коркунучтуу кырдаал жараса эле ошол жерден тышкы күчтөрдүн, анын ичинде ошол батыштагы бирөөлөрдүн мындай бир кара ниеттик изи аракети бар деген конспиративдик макалалар көбөйүп кетти да. Мына жакында кыргыз-тажик чек арасында болгон чатакта Британиянын изи чыгып атат деп эми баягы интернетте көп жазып атышат да. Атайын уюштурулган өнөктүккө дагы көбүрөөк окшоп кетип атат да. Алардын эмне максаты бар? Сөзсүз мындай эмнелердин артында атайын бир күчтөр турат, идеологдор турат. Ошолор таратат, ошолор пайдаланат журналисттерди, маалымат каражаттарын, бүт баарын пайдаланат. Анан азыр мындай да, алагула көп бир түрдүү позицияда тура албайт азыр. Жалаң гана чындыкты биз айтып атабыз, мен айтып атам деген бир дагы киши жок. Эгер ошондой бирөө чыга турган болсо ишенбеш керек. Андай болбойт. Турмуш өзү ушундай. Анан аларды айтпай эле коелу, мына өзүбүздүн эле мына 20-жыл октябрдагы окуяларчы. Ошондо батыштын, тияк буяктын изи көрүнгөн жок, кыргыздар өздөрү эле жасады деп нетип айтпайбы? Анан дагы бир кыйынсынган политологдор чыгып алып айтып атат. Жок, андай эмес. Батыштын изи бар бу жерде, көрбөй атат деп. Көрбөй атса эмне, ошо азыркы бийликти ошо батыш алып келип койду дейсиңби? Сооронбай Жээнбековду кеткин сен. Ордуңду мо Садыр Жапаров менен Ташиевге бергин деп ошо батыштагылар айтып турбу? Ой, кайра батыш мына улуттар уюму, Евросоюз, Россия баары айтпады, Жээнбековду кетпегин деп. Кетпегин, биз сени гана тааныйбыз андаймын деп. Кетип калбады. Кандай деп түшүнөсүң? Эми бу жерде мындай да, конспирология бизде өтө өнүккөн. Үйүндө бирдемеде жатып алды, анан кийин бул мындай болсо керек, түкүнчө болсо керек. Дөнөн баягы жомоктон жомок чыгарып, уламыштан уламыш жаратып айта берет да. Эми масса деген ушундай. Ага бардыгына талдап, иргеп отурган убактысы жок. Анан ушундай турбайбы деп эле анан ошого ишене берет. Ошондой нерсеге эсептелинген нерсе да бул. Геосаясаттындагы кайсы бир деңгээлде мындай таасири болуп атат окшойт. Себеби тиги батыш менен Россиянын ортосунда тирешүү болуп атпайбы, Украина маселеси боюнчачы. Анан ошол учурда батыш менен Россиянын ортосунда жанагындай маалыматтыктагы тирешүү, согуш дагы жүрүп атат дегендей сөзсүз бар да. Анан мындай да кылат. Биз азыр кимдин ошо маалымат, информациялык таасир астында жашап атабыз? Россиянын. Көргөнүбүз орустардын телеканалдары так. Ал жерде бардыгы эле акыйкатты айтып аткан жок да. Мында карап турсаң, баягы эмне айткандай ангажированный. Булар да өздөрүнүн кызыкчылыгын жактап атат дегендей эмне. Бирок ошону талдап, таразалап, мушу мындайгы, эмне үчүн андай деп ойлонгон адам болбойт. Аз эле болот андайлар элдин арасында. Негизинен ошолор эмне айтса, ошолор ушундай экен деп эки кулакты делдейт, ишенип, андай мындай деп нетип атабыз. Ошон үчүн жанагындай башка бирөөлөрдүн пикирлерин, булар кантип ойлонуп атат экен, эмне деп атат экен деп ошолор кызыгып көрүш керек да. Анан мына Кактус медиада баса койду эле, жанагы ызылдап баса калбады. Биздин кызыкчылыкка, кыргыздын кызыкчылыгына иштебейт, тиги тажиктердин. Мен бир мисал айтайын, мына орустарда иностранный СМИ деген атайын сайттар.
иностранный пресса деген атайын сайттар бар, көп эмне. Ошондо жалаң Россияны анан тияк биякты ошо анын ичинде бизди КМШ өлкөлөрүндөгү нерселерди жамандап жазган макалалар толугу менен көчүрүп берет. Ал эмне үчүн? Себеби бир тараптуу болбосун. Бир жактуу эле бир эле кудайга ишенип туруп албасын. Буякта да мондай кудай бар деген сыяктуучу. Одан айтканда ушундай саясат. Анан бир нерсени эле кууга берсең, бир нерсени эле айта берсе, кулагыңа куя берсе, сен фанат болуп каласың. Ал догма болуп калат да. Ошого ишенип эле ушулар эмне десе ошону жасаш керек турбайбы деп. Иш жүзүндө айтып атат, ак караны ажырат. Талдап оку андай. Талдап окуш үчүн ак караны ажыратыш үчүн тигилерин да көз карашын билиш керек. Башынан эле келет атпайбы? Бу душманды билиш үчүн душмандын сырын билиш керек, оюн билиш керек деп. Туурабы? Анан мындай кылып анан дароо эле баса калып анан кийин тиги Кактус медианын бардык кызматкерлерин прокуратурага чакырыптыр. Ушундай да болобу? Жок дегенде редакторун чакырып, жооп жетекчисин чакырат да. Бул Советтер Союзунун учурунда да болгон эмес. Эмне болсо СКга редакторун чакырчы. Ошо жетекчилик барып жооп берчи. Анан ар бирин апарып бирден алып келип СКда мына борбордук комитетте отчет алган эмес. Бул өзү болбогон көрүнүш да. Ушундай нерселерди айтсаң десең азыр, баары эле ызылдап кыргызга каршы чыгып атат булар деп эле, бул түкүнчөнүн саясатын жүргүзүп атат деп. Ошол азыр мына ачыгын айтайын, Садыр Жапаровдун айланасында жүргөн ошону пир тутуп аткандар, учурунда каякта эле жок болчу. Бирөөнүн аты жытын билбейм мен маселен. Деге камалып андай-мындай болуп атканда ызылдап чуулдап жазып аткан коркпой үркпөй эле ошо Атамбаевтан деле биз болдук дамы. Көз карандысыз журналист дегендер болду. Эмне кылсаң ошо кыл, чындык ушул. Менин да чындыгым бар деген сыяктуу айтып турдук да, деп турдук да. Каякта эле ошол тиги азыр барып көрүнгөн маалымат каражаттарын коркутуп, Садыр Жапаровдун атынан, Ташиевдин атынан барып аткандар каякта жүрдү эле? Жок. Ушундай. Ошон үчүн неме деп коет да. Баягы сынган кылычтагы жанагы Шералы хандын чокою деп. Бул жалгыз кыргыздар үчүн эмне эткен эмес. Бул жалпы түрк дүйнөсүндө кеңири таралган уламыш. Аны төкөң тиги Шералы деп койгон да. Бул ошо хандардын чокоюн маңдайга асып койгон деген ушу уламыш жалпы түрктөрдө бар. Ошол уламыш дагы эле эске келет. Бирок бир эмес 10 чокоюн илсең дагы бардыгы эске албай атпайбы ошону.